Matkasımov kampaniyası 2014 yılı sanariptik görüs ötügü ıңгайлаштырылган антенналарды гана чыгаруу максатында негизделген. Бүгүнкү күндө ишкана өндүрүшүн кеңейтип, үй тиричилигине керектүү товарлардын 67 түрүн өндүрүп келет. Мисалы, үтүктө такталары, сыналгы жана кондиционерлер үчүн кронштейндер, антеннанын бардык түрлөрү, кийим кургаткычтар, электр панелдери, газ калкандар, чыканак жана педальдык антисептикалык диспенсерлер жана башкалар. Локтевой дозатор, он ушел станок то есть. Компанияны негиздөөчүсү жана жетекчиси Убай Маткасымов өлкө экономикасын жакшыртууга аз да болсо салым кошкон мындай ишкананы ачуу бала кезиндеги кыялы болгон. Эң биринчи антеннаны өзү үйдө олтуруп эле жөнөкөй эле үй чарба шаймандарынын жардамы менен жасап базарга чыгарып саткан. Бизнесинин башаты дал ушундан башталган. Чындыгында эле бул жөнөкөй эле кыял болчу башында. Кичинемде ар түрдүү продукттардын упаковкаларын көрчүм, оюнчуктун упаковкасын, соктун упаковкасын көрүп, мен буюрса келечекте бир дизайнер болом, дизайнер, промышленный дизайнер болом деген, эми кийин промышленный дизайнер өзүнчө болот экенин түшүндүм, но бирок ушундай упаковка чыгарган дизайнер болом деп кыялданчумун да. Анан окууну бүткөндөн кийин Казакстанга барып, коммерция менен иштеп калдым. Анан бирок кийин уже кесип тандаш керек болуп, издеп келгенде Кыргызстанда бир упаковка чыгара турган бир өндүрүүчү жок деген сезим пайда болгондо жумуш издегенде. Анан мен өзүм ушундай бир продукт чыгарсам кандай болот деген түптөгү бир ой бар болчу. Кийин базарда иштеп жүргөндө ушул продукттардын арасынан издеп жүрүп, ушул антеннадан баштасам болот экен, тем более жакында ушундай сурат талап пайда болсо деп биринчи жолу ушул 2016 жылы старт болуп баштап көргөнбүз. Биринчи антеннаны ушул үйдө эле өзүм жасагам. Кадимки эле эң жөнөкөй кычкач, балка, зым, ушуга окшогон нерселер менен кетип жасалган. 1000 сомго жетпеген стартап болгон да башында. Ушундай антенна керек болсо анда өзүм эле жасап албаймынбы, эмнеге муну сатып алам деп ушунчалык биринчи антенна мындай сатып алганга татыктуу эмес дей эле көрүнүш калтырганда, но бирок ошондо деле буюрса мунун келечеги чоң деген бир ишенич бардай мындай аракет кылып жалынып болсо да сатып жүрүп кийин-кийин уже обороттор чоңойду да. Жумадыл байке айтып бергендей, бирди саттык, экини саттык, төрттү саттык пропорциональный деңгээлде өсүш пайда болуп кетти. Бүгүнкү күндө Маткасымов компаниясы ири ишканага айланып, бул брендтеги продукциялар Кыргызстандын гана ички рыногунда эмес, коңшу өлкөлөрдүн аймактарында да суроо талапка ээ. Сыналгылар үчүн Маткасымов антеннасы 2017 жылы Кыргызстан толугу менен санариптик көрсөтүүгө өткөндө дал ушул брендтеги антеннаны көпчүлүк эле издеп калышкан. Анткени мындай технологияга жарамдуу жана сапаты жагына мыкты болгон. Кыска убакытта 4 жылдын ичинде Маткасымов компаниясы чоң ийгиликтерге жетишип, бүгүнкү күндө 50%дан ашык продукция чет мамлекеттерге экспортталып, 67 түрлүү продукция чыгарылып келет.
Анда образецти жасай электе. Бардык экономикалык жана финансы расчёттарын чыгарып, рынокко рентабельный, не рентабельный расчёттар чыгарып туруп жасап баштайбыз. Компьютердик программа аркылуу өндүрүлө турган продукциянын модели толук даярдалып бүткөн соң, долбоор андан ары жасоого ишкананын цехтик бөлүгүнө жөнөтүлөт. Сырьё кээде Кыргызстандын өзүнөн, көбүнчө Россия, Турция, Кытайдан алынып келет. Продукциялар 3 этаптан, основной 3 этаптан турат. До покраски, анан покраска, анан после покраски сборка и упаковка. Антенна жана гладильный доскалардын биринчи сырьёлору ушул отделге түшөт. Негизи антенналардын сырьёлору ушул жака келип, мисалы булар антеннанын восьмёркасына иштелген проволокалар. А проволокалар бул жерде атайын станок. Кан турбалары керектүү размерге кесилгенден кийин бул отделге өтөт. Welding department. Бул жактан керектүү размерлерге кесилгенден кийин мына атайын бул жерде бекитилген отверстиялар бар. Ошол отверстиялар бул станоктор аркылуу тешилип, даяр болуп кийинки отделге өткөрүлүп берилет да. А бул дип эмелер болсо, гладильный досканын подставкасы бул жерде даяр болот. Подставкасы гладильный досканын. А булар уже даяр болгон детальдар. Мындан кийин уже покрасочный отделге өтөт. Бул гладильный доскалардын буттарын мен варит этем. Бул заготовкаларды сырттагы балдар кесип келип, мага келип беришет. Биринчи бияка келет. Бияктан мол буттарын болсо прихватка кылып беришет карматып. А биз болсо анан буларды катуурак бияктарынан варит этебиз. Диагнан азыр болсо көрсөтүп берейин, э? Бул болсо гладильный досканын жанагы көтөрүлгөндө бул жана гладильный досканын астына тирелет. Мына мынтип так ортосуна келтирип бул формага киргизип, анткени болсо формага киргизбесе кыйшык болуп калат. Азыр көрсөтөйүн. Биринчи бул бутун, экинчи биягын. Акыркысы мына биягын карматабыз. Бул дагы досканын үстүнө тирелчи бер. Биягын катуурак варит этиш керек, түшүп кетпеш үчүн. Анан мынтип бияка тизе беребиз. 150-200-түк болуп чогулуп калганда покрасканын балдары келип алып кетишет покраскага. Биздин максат өзгөчө менен жумуш баштап, күндөн-күнгө алга кадам таштап, калкка арзан жана сапаттуу азыктарды тартуулап, Кыргызстандын брендин чет өлкөлөргө экспорттоого бел байлаган ата мекендик өндүрүштү колдоо. Ар бир көрсөтүү ЛТРдин эфиринен акысыз чагылдырылат. Маткасымов компаниясында 70-ден ашык жаран эмгектенет. Ишкана кол менен башкарылган жана автоматташтырылган жабдыктар менен жабдылган. Бир продукцияны даярдоо үчүн эле бир канча адам тартылат. Анткени чийки заттан баштап даяр продукция болуп чыгарылганга чейин этап-этаптан өтүп отуруп анан даяр болот.
болсо биздин штемпинг департамент деп коебуз. Бул жерде кронштейндердин бөлүкчөлөрү жасалат. Бул кронштейндин телевизор илүүчү кронштейни. Биринчи бул лазерден дисплей кесилет. Дисплей кесилгенден штамп аркылуу размерге кесилгенден кийин уже формага түшөт штамп аркылуу. Листи заготовка кылып готовить этип алып коюп станокко бири-бириден коюп анан эки кнопканы басабыз. Бул азыр чыгарат, акырын магнит менен алабыз. Негизи ушул жумуш аткарабыз да. Постоянно магнит менен иштейбиз, чтобы ошондо бири-бириден алабыз, станокко бири-бириден коебуз. Анан муну деген кол менен колду жумшабаш керек, только магнит менен ушул магниттин аркылуу алып кайра ордуна коебуз. Ишканадагы жумуштардын басымдуу бөлүгү мына дал ушул жактан башталат. Сиздер көрүп тургандай бул автоматташтырылган жабдык аркылуу чоң көлөмдөгү темирлер тешөлүү өлчөмдө кесилет дагы кийинки бөлүккө продукция даярдоо үчүн жөнөтүлөт. Өндүрүш өлкө экономикасынын өнүгүшүнө өбөлгө болот. Маткасымов компаниясы алдыда дүйнөлүк рынокту сапаты менен багындырууну көздөйт. 2027 жылга чейин эң жогорку деңгээлге жетүү боюнча стратегиялык пландарында иштеп чыккан. Сөз бар да, ниетке жараша амал, амалга жараша акыл деген. Биз азыртан ушундай бир чоң мүмкүнчүлүктөргө ниет кылып атабыз да, план түзүп атабыз. Ошондой эле ушул 2027-ге чейин Аллах буюрса биз ушундай бир деңгээлге жетебиз, кандай ниет кылышыбыз керек деген примерно өлчөп ССП деген өзүнчө бир стратегический пландар болот. Ошондой түзүп атабыз да, анан биз азыркы учурда кайдзен деген принцип постоянного совершенствования деп которулат. Ошол ыкма менен өсүүнү тандадык. Ал жерде базовый баштапкы этаптарынын бири бул визуализация, видение деп болот. Алдыга деген койгон максатымдын көрүнүшү болуш керек дейт. Ошол ыкманы тандап, анан буюрса 2027 жылы биз ушундай деңгээлге жетишибиз керек деп бүткүл командабыз менен отуруп чогуу чоң конференция кылып, политический решение кылып кандай болгон учурда дагы ушул жолдон чыкпайбыз, только ушуну жетиш менчи буюрса бүт барык аракетибизди жумшайбыз деп мындай бир чоң жолго түштүк деп эсептейм. Англисче жазгандыгыбыздын себеби азыртан ушул чоң мындай бир международный фонддор бар, USAID, EBRD деген ошолордун жакшы бир грантовый программалары бар. Чет мамлекеттен бул жактагы күчтүү кадрлардын жетишсиздигинен алар күчтүү эксперттерди алып келип берип, анан аларды биз тандаган кишилерди окутуп үйрөтө турган мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондон улам биз азыртан бизди менеджерский уровеньдеги кишилерди вплоть до отделдерден баштадык. Биринчи бул отделдер англисче жазылды, кийин уже под отделдер, бригадирлер, должностьтар, детальдар баардык англисче жазып, уже бири бири менен именно технический уровеньде англисче мындай бир документтер англисче боло баштады да, келечекте ошондой международный эксперттер келгенде бул ортодо түшүнбөстүктү жаратпайт да, оңой эле бир ыкма сыяктуу эле болуп кетет. Ошондой эле Маткасымов компаниясы окууну жаңы бүткөн студенттер үчүн тажрыйба топтоого шарт түзүп берип, аларды үйрөтүүгө даяр. Негизи жанагы кадр маселеси боюнча бул жакка мисалы көптөгөн ошол эле биздин политехнический университетти, Алатоодогу инженерный промышленностьту бүткөн балдар келет да, анан көбүнүн эле знаниясы теоретический.
Чүт там машина жасаганда үйрөтөт теоретически, бирок кайсы станок эмне экенин мындай бир иш жүзүндө көргөн эмес. Анын иштешип, мындай бир нюанстарын, деталдарын такыр түшүнбөй келишет да. Бул жакка келип кайра башынан жаңыдан үйрөнүшөт. Анан биз негизи ошондой эле университеттер менен, окуу жерлери менен бүт баарына практически условия түзүп бергенге даярбыз да. Студенттерди кабыл алганга даярбыз. Алар келип бизден мындай бир өзүнүн билимин практика жүзүндө колдонуп көргөнгө мүмкүнчүлүк түзгөн мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Негизи азыр мен кайра 5 жылга артка кайтарып кайра мүмкүнчүлүк берсе, кайра эле ушул жолду тандамактым да. Өндүрүш бул мамлекеттин экономикасынын бир негиздөөчү бир бөлүгү деп эсептейм да. Кыргызстанда канчалык өндүрүш көп болсо, ошончолук экономикабыз оңдолот, түздөлөт. Биздин жарандарыбыз жумуш менен камсыз болот. Канчалык импортко байлана берсек, ошончолук мамлекет слабый боло берет экен да экономика. Негизи эле бардык жаштарды өндүрүүчү мындай бир производствого, бизнеске кызыккан жаштарды үндөп кетем. Производство менен алектенели. Кыргызстанда канчалык производство көп болсо, ошончолук бул жерде производство кылыш жеңил болот. Ошончолук бул жерде шарттар жеңил болот. Ошончолук мамлекет тарабынан жеңилдиктер. Мисалы текстиль боюнча карасак, бизде текстильный промышленность аябай чоң болгондуктан аларга ошончолук налоговый жеңилдиктер каралган. Ошондой эле түрдүү көп мындай бир мүмкүнчүлүктөр каралган да. Бул жерде дагы промышленный производствого, өнөр жайга канчалык көп киши кирсе, ошончолук в последующем жеңил болот. Бул телекөрүүнү жакында бизнес баштасам деп же болбосо баштап кээ бир көйгөйлөргө дуушар болуп бир ар түрдүү вопростор менен жүргөн кишилер көрүп аткан болушу мүмкүн. Ошолорго айтар кеңешим: биз эң эле бул бизнесмендин решающий фактору бул ойлонбой эле решение принимать эте бериш керек да. Мен мисалы бул бизнести баштаганда мындай бир эртең эмне болот, бүрсү күнү эмне болот деп мындай таразага салып ойлонгон эмесмин. Биринчи эле кадам таштадым. Келген көйгөй менен акырындык менен күрөшүп отуруп аны жеңип, ушинтип бир күндө бирден прогресс кошулуп отуруп жөнөкөй бир контейнерде иштеген деңгээлден бир чоң завод кура турган деңгээлге жетсе болот экен да. Баарында ушундай бир чоң мүмкүнчүлүк бар. Только кадам шилтеш керек.